Кичине артка жылып койсоңуз. О, артка жылылачы, жигиттер. Калыстарга көргөзбөй салып атпайсыңарбы же мына калыс болбойсуңарбы? Могу жерде билинбей калат, ошон үчүн калыстар так карап туруш керек. 9-номер бир жаңылыш, 5-номер бир жаңылыш, калыстык жазгыла. 13-номер, бул жаңылганга эсептелбейт, перехват деп коет, эки жолу бутун алмаштырып өтүп кетти, жаңылган жок. Жазгыла, калыстар, карап барагыңарды колуңуздарга алып алсаңыздар. Байгени окуп берип коеюнчу. Биринчи орунда автомашина, экинчи орунда холодильник. Орун дегенде жата тиги бай келет экинчи келгенге, үчүнчү келгендерге газ плита, төртүнчү келген атка телевизор, бешинчи келген атка сварка месага, алтынчы келген атка бензопила, жетинчи келген атка жем чака, чака, жем, жетинчи атка басмайыл, андан ошол экини көтөрүп кеткенге 1000 сом. Мына жети байгени уктуңуздар, калыстар жазып турасыздар, тактап турасыздар, мен калыстарды ээрчип турам, сиздерге айтып турам. Алты айланпа. Жорголор жакшы эле баратат. Мына көрүп атасыздар, жорго деген жакшы нерсе. Илгертеден ата бабаларыбыз ошо жоргонун чыдамкайлуулугун, жоргонун алыска жүргөндүгүн, жоргонун жолго тынчтыгын даңазалап айтып келген. Жорго минип келген баланчанын түкөнчөсүнүн жоргосу мыкты деп, ошо жорголордун атагын чыгарып келген. Көч болгондо, алыска жүргөндө жандын тынчтыгына карап жорголорду минип келишкен. Мына көрүп атасыздар, Кыргызстанда ушул тоңду ушул жерди кыргыз казакта жоргонун мекени деп тааныйт. Мына жорголор убагында азайгандан Мукашев Замир агабыз жорголорду чыгарып, Кыргызстанга, Казакстанга жорголорду сатып, ошо жоргонун өнүгүшүнө өтө чоң салым кошкон. Азыр дагы мына биз Кыргызстан, Казакстанда жоргонун орду өтө чоң, ошол чоң орундарда ошол Тоң району алдыда турат. Бул болсо көптөгөн эмгектерди талап кылуучу иш. Биз эми чыгаралы дейбиз, атчандар ар жактан бери жактан кошулуп кетет, чыгарат. Азыр демиңерди ичиңиздерге сактап тура туруңуздар. Аттын ээлери, сүрөөгө байге жок. Сүрөөп келсеңиздер, биринчи келсеңиздер дагы калыстар талабынан алынып каласыздар. Ошондуктан өзүңүздөрдү коштоп, демдеп сүрөөп келген жигиттерди тартипке чакырып туруңуздар. Ай, торошпой чапкыла, бирок тороюн десең, жаңылып кетсе, оозун бурат, анан жаңылат. Ошондон бир аз ары бери кетип калса, торолгондой көрүнүп да жатабы деп ойлойм. Мореки бери кызыл жеңчен жигит, кызыл жеңчен жигит, абайла, тороп атасың аттарды. Бири астыда алтынчы, сегизинчи жана экинчи номер кетип баратат. Жетинчи номер жаңылуудасыз, абайлаңыз, алынып каласыз 19 жолу чуркатып ийсеңиз. Эми жөн эле эмес, мына бизде Тоң районунда 23-февралда. Дайыма ошол Ысык Көл областында өткөн шерине Коңур районунда башталат. Ошол оюндарга да келип, кызыгып, катышып, демөөрчү болуп, суроо берип туруңуздар. Ал жерде казак, кыргыз жалпы чогулган оюн болот 23-февралда. Ошондо дагы бир дем берчүлөр дем берип туруңуздар. Ал дагы демөөрчүлөрдүн эсебинен гана өткөрүлүүчү оюн. Астыга чаап алып айда дегенден ат чуркабайт, дайындагандан чуркайт. Андыктан мындай өзүбүздү кичине кармап, кыйкырсак, кырдан кыйкырып туралы, э. Алты айлампа, бир эле айлампа бүтсө те, бул ылдамдык же болбосо пейз деп коет. Ылдам эле болуп атат. Эми кээ бир оюндарда, көпчүлүк оюндарда көп ат чабылып, жүздөгөн ат чабылган аламан байгелерде эки үч ат эле байгеге келет да оюндун ылдамдыгынан. Жоргодо деле ошондой. Азыр ылдамдык аябай жакшы, даярдыктар жакшы экен. Ореки кыргыз жоргонун момундай жорголошу ылдамдыкта. Бул дагы аябай сонун көрүнүш. Көрүп атасыздар, ылдам жүрүп атышат. Эми аягына ушундай катуу жүрүп отурса, аз эле ат келет да. Ай, сүрөө жок, жигиттер. Сүрөө жок. Эгерде атың жакшы болбосо, чуркап барып айда, айда деп койгондон ал ат катуу кетип калбайт. Сүрөөнү токтотолу, жигиттер. Мына калыстар карап атат, жазып атат таңылганын. Эгерде аттарыңар калыстар тарабынан оюндан четтетилип калса, бир айыл көчүп келип албай, бир эле киши келип чечишсеңер, э? Калыстарга кызыгы жок. Ошо бир айыл көчүп келип алган жерлери болот да. Өткөн жылкы ат чабыш ушул жерде кыргыз жоргосу алганда да бир аз чыр болду деп уккам. Эми чырдашпай, ынтымакташып өткөрөлү. Могу жигиттер акчасын берип, ээрин берип, машинесин чыгарып берип отурса, анан бир аты туура эмес жүргөн кишилер келип чырдаганыбыз өзү туура эмес болот. Андан дагы сырткары, туугандар, эми көтөрө келсеңер, жеген конфетиңердин, нан сала келсеңер салапанын, бошотулган бутылкаларды өзүңүздөр менен эле ала кетсеңиздер, сураныч, тазалык болбосо кайдан? Ушул жерде дайыма жорголорду көргөзүп атышат туристтерге, салбуурунду көргөзүп атышат. Чет элден келген туристтерге ыңгайсыз абал түзүп атабыз. Ал жалпы эле ушул Баканбаев элин эмес, кыргыздын элинин тазалыгын дагы сындап кеткен учурлар болуп атат. Таза болсок, кенедей эле нерсе машинебизге салып койсок, мусорго төгүп салабыз үйгө алып барганда. Же отко жагып коебуз. Аттар жорголоп келаткандарын карагылачы, жакшы, мыкты жорголоп келе жатышат. Экинчи круг. Экинчи айлампа бүтөт. Мен таппай койдум жакта. Ылдамдык аябай эле жогору. Бул таза кандуу жорголордун ылдамдыгынын тегерегинде эле жорголоп бара жатат. Биринчи келген, биринчи кетип бараткан жорго жетинчи номердеги жана экинчи номерде кетип баратат. Үчүнчү, алтынчы номерде. Үч кетти. Төрт, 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 төрт или беш да. Азыр канчанчысы өткөлү? Экинчи? Экинчи круг өттү. Төрт круг болду. Төрт го, экинчи. Калып калды го чан. Э, тигилер курду. Э, нарынды уруп кетти тияка. Жетет азыр булар. Сонун болуп атат, көрүп атасыздар. Мына жигиттер былтыр баштады эле, баштап репетиция кылышкан, бүгүн болсо өзүңүздөр көрүп атасыздар, ошону баштаганын улашып чоң. Байге коюп өткөрүп берүүдө. Мына, көрүп атасыздар, астыда келаткан жанагы жетинчи Бешинчиде. номер менен жорго Алмаз Зарлыкбековдук экен. Көл Тору деген ат экен. Башына алып койчу качан. Баканбаев айылы. Сурап коюп туруңуздар, ошентип сурап коюп туруңуздар. Бирок алдыда келаткан аттарды да сурап турабыз дем берип. Мынакей, алдыда келатканда. Үчүнчү круг башташты. Үчүнчү круг башталат. А үчүнчүсүндө не бар? Үчүнчүсүндө. Эмне, тепеден. Үчүнчүсүндө не бар эле? Байге тапшырууга Кубат Кулу байке, келип берсеңиз. Келип берсеңиздер. Мангелочка үчүнчү, төртүнчү дагы. Или бешинчи. Сварка керек. Сварка. Ай! Жер жака. Катышпайт беле? Мен? Не? Ат барабы? Ат барабы? Мен сарай барып. Ошентип жашап. Үчүнчү айлампа жарымынан өтүп баратат. Келе жатат үчүнчү айлампага. Астыда болсо мына алты ат өзүнчө бөлүнүп чыкты. Бир ат кичине арттараак болуп бара жатат. Жаңылуу өтө аз. Калктар өздөрү көңүл буруп, бул жерде карап туруп атышат. Көрүп атасыздар, кандай жакшы жоргонун жоргологону, кылкылдап бара жатканы керемет, керемет. Жорго дайындаш өзү оор нерсе болот экен. Биз эми жорго дайындап, өзүбүздүн башыбыздан кечирип келебиз. Жоргону ошол ата энеси чоң оюндарга кошуш үчүн ата энеси каралат, каны каралат, ошонун балдары же ата энелери чуркаганы каралат. Андан кийин ошол жорголорду, айгырды да карап, бээни да карап, ошо ата энесин карап, андан кулун алат. Кулун алгандан кийин, Кудай берип кулун берсе, ошону бала кезинен баштап тарбиялат, эне сүтүн тойгузуп, жаш кезинен колго үйрөтүп, жоошутуп. Мына, тайынды алып алып, тай жорголор болуп атат азыр өтө ылдамдыкта. Тай жоргого дереже жеткирет. Жеген тамагын эми айтпай эле коюңуздар чоң жорголордун. Ушундай көп тамактанат, көп түйшүктү талап кылат. Анткени ошол жорго жорголотуш, туура жорголотуш үчүн, туура алып жүрүш үчүн жоргону балдар да дайындалышы керек. Бул бир топ эмгек менен жоргого ээ болуу, бир топ эмгек менен. Мына, ошо балдарыбыз жакшы чаап баратат. Үч бүттү. Экинчи номер менен Узупов Алмаздыкы, тоң экен, кетип баратат. Үч бүттү. Калыстар, жазып атасыздар, карап атасыздар. Кызылчан туруп. Тактап айтып туралы, үч бүттү. Баштаганда. Самый артында. Үчүнчү айлампа бүтүп, төртүнчү айлампаны көздөй бара жатасыздар. Үйлөр вообще. Жорголотуп коюңуздар. О, мына, сүрөп коюңуздар. Шашайбы? Шашап калды. Чыкты. Экинчи чыктыбы? Тактагылар карачы. Уруп келатат. Жанагы ак ат. Артында калып калды. Бул биз эми мына чоң жорголорду алып, казак элине ар кайсындай тойлоруна барып атабыз, өкмөт өткөргөн тойлоруна барып атабыз. Эми ошол жактын тартибин көрсөң, таң каласыңар да. Мына, мындай эле бир эле жанагы картошканы чийген эле Карачы мага. чизель менен ушундай бир эле чийип коет, мындай кругту тегереттечи. Эгер ошол чийинден тиешеси жок адам өтүп кетсе, ушундай камчы менен эле калыстар чаап келип, атчан болсо ээрин алып ыргытып, өзүн камчы менен сабап, атын жетелеп барып эле байгеге кошуп ийет. Илгертен келаткан тартиби ошол. Бизде карагылачы, эми мындай баары эле чогулуп, каптап эле өзүн көрсөткөндүн аракети болуп атышат да. Тартип болбосо болбойт. Тартип бул сактыктын эле белгиси, туугандар. Ангел бери кетип барды. Болбосо эле эмне, сиздерге ушул өзүнүн жумушунан калып, ички иштерде кызматындагылар Эки кирип калды. монтип, балким, бирөө ооруп аткандыр, ошого карабай, могу жерде тез жардам ушу туруп атышат. Ошо тартип болсун, кырсыгына сырткары болсун деген эле тилек ой менен. Ар кимиңер туура түшүнсөңүздөр. Жоргочулардын 3,5 кругу айлампасы өтүп бара жатат. Азыр келип бешинчиге кетет. Мына могу төртүнчү айлампада бара жатабыз. Ооба, төрт бүтөт. Тактап коюп турбаса, мындай көп жерде баягы тойдо кыз жоголот болуп, бир эки оюн эсимде, ушундай бир улам жана ведущийге: «Биринчи круг бүттү, экинчи круг бүттү, анан мынча бул жоргого келип атат, ушуну айтып туруңуз», — деп, ары бери кагаз ташып атып, Ак Суудан Кыдыр акенин тоюнда бир круг, бир айлампа ашык чуркаганбыз. Дагы кудайдын көзү түз, биринчи жана экинчи, үчүнчү келген жорго чыргылбай ошол иретте келип берген ашык чуркаганда. Мына эми ошорекидей болбош үчүн азыр төртүнчү круг бүтүп бара жатат. Сиздер дагы чыккыла, мына чыккыла. Бул эмне тиешеси бар могу балдардынчы? Ортого эле кирип келип туруш керекпи дейм да. Чыга койгула. Ат келатат. Ат келатканда мына бизде болсо кээде түшүнүшпөй, жолдон ички иштер кызматтары, ГАИлер тосуп атат. Мына казак элинен кетип баратсаң, ат жүктөгөн машинени, байгеге бараткан машинени тосмой жок. Биз ошону дагы бир тартипке келтирип алсак, анткени байгеде келаткан атты, байгеге бараткан аттын жолун тосбойт дейт. Мына биз дагы астынан өтө калбайлы, жоргонун жолун тосбойлу. Мындай сиз артка алып коюңузчу, менин жаныман чыкпай эле айланы кетирип бүттүңүз. Бешке кетесиң же бешке кеттиңер? Ай, беш төрт бүттү, бешке кеттиңер. Эки круг калды, эки айлампа калды. Жакшы кетип бара жатышат. Экиге чыгып, бирге чыкты. Бирге чыкты. Азыр оюн бүтөт, айланайын атчандар. Оюн бүткөндөн кийин баарыңар кругта калып калып, ушул жакта ары бери бастырып жүргүлө кечке. Бир мокумуңар калсын. Ал үчүнчү место. Үчүнчү болуп калды. Эме, ал үчүнчү. Сүрөп коебуз. Не бар? Үчүнчү. Ана, ана. Бешинчи айлампада баратат. Ылдамдык аябай жакшы, мыкты деш керек. Бул ылдамдык өтө сонун, артыкча кыргыз жорголор үчүн бул таза кандуу жорголордой эле сүрөп кетип баратат. Ох, ата, эй, өйтөт, мактабейдими? Мактоо жарашпайт экен да. Сак жаңылбадыбы? Эй, деле биринчи место шанс болушу мүмкүн да. Машинага кайсы машина берет экен, эй? Үчүнчү болушу мүмкүн. Тайтын Жигули турбайбы ошо. Үчүнчү чаңгы. Жигули. Кандай? Кандайчы? Үчүнчүсүндө Жигули алам. Нарындык байкелер сүйлөшүп. Сүйлөшө эле кетип баратат го эне. Чуркап. Чуркап. Э, уже булар бияк жарым, э, карасаң, бул мени жарымында. Бешинчи айлампанын ичинде бара жатат. Бул жерге, могу жерден өткөндөн кийин анан алтынчыга кетет. Бешинчиге кетип баратасың. Урматтуу. Эл журт, мына могу жерде атайын ат чабыш, кыргыз жоргосун көрсөтөбүз, жоргону элге таанытабыз деп ушул жерге уюштурган уюштуруучу жигиттерибизге жана демөөрчү болгон жигиттерибизге бир ыраазычылык билдирип койбойлубу? Бир кыйкырып коелучу деп турупчу, кол чабуулар болсун. Уюштурган ушул жигиттерибизде ден соолугу чың болуп, демөөрчү болуп, дагы оюндарга демдүү болсун. Кыргыздын атын чыгарып, кыргыздын жоргосун өстүрүп өнүктүргөндүгү үчүн чоң ыраазычылык билдирели. Андан сырткары, мына атайын жан атадан бери келип ички иштер кызматкерлери жүрүп атат. Атайын могу жерде тез жардам турат. Мына алып барып, могу аппараттарын алып барган жигиттерибизге дагы чоң ыраазычылык билдирели. Ушуреке үндү сиздерге жеткирип турган, могу аппарат кармаган жигитибизге окуз кырсык болбосун деп, мед айымыбызга, скорыйга жана ушул жерде кызмат кылгандарга чоң ыраазычылык. Акыркы кругка кетет эми, жакшылап эле коебуз. Үшүп да кеттик, бир кыйкырып алсак, эчтеке болбойт. Болбосо жанатан бери кыйкырып, тамагым меники деле жакшы эле турат. Ка! Ка! Ай деп кыйкырып койчу. Мультфильм, мультфильмдеги Каабы? Кана Кааңыз? Кана дем, күч берет. Акыркы, жигиттер, акыркы айлампа, акыркы айлампа, акыркы айлампага кетип баратасыңар, жигиттер. Тарт, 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 тарта кой, салдыр, жоргого салдыр. Антибиотик азыр. Акылдап. Оюндан чыгып калган ат жокпу, урматтуу? Алдыңкы топто, алдыңкы топто. Жети башка да жетти. Артта калган аттардан оюндан чыгып калган аттар бар дейт калыстар, бирок алдыда бараткан аттардын ичинде оюндан чыгып калган ат жок дейт. Биринчи топтогу аттардан жаңылганы бар, жазганы бар. Анын баары мына калыстар чыр болбош үчүн, нааразычылык болбош үчүн, ичкүйдүлүк болбош үчүн мына тактап калыстар жазып берип атат. Мына баштайт. Могу Муратбек менен Мына баштады. Каныбекке калыс болуп берип тургандыгы үчүн зор рахмат, ыраазычылык билдирип коелу ушул калыстарыбызга да. Калыс болуш оңой эмес. Айда. Утулсаң да пайдалап. Бешинчи место эмне? Бешинчи место. Холодильник. Кайда? Газовый плита. Газовый плита или телевизор? Биринчи. Телевизор төртүнчү местого. Урматтуу туугандар, жанагы байге тапшырууга жигиттерибизди эскертип коеюнчу. Баш байгени тапшыруу үчүн, автомашинаны тапшыруу үчүн Эрмек Жунушев, дайын болсоңуз. Экинчи байгени, холодильникти мен тапшырайын. Үчүнчү байгени мына Кубаткул мырза тапшырсын. Төртүнчү байгени, телевизор, Максат тапшырат экенсиздер, бир эсиңиздерде болуп турса. Бешинчи байге, сварканы Сыртбай тапшырып берсе, Сыртбай мырза. Алтынчы байге, бензопиланы калганын дагы бирөөбүз тапшырабыз. Эки тапшыруу, эки тапшырып берет экенсиз алтынчы байгени. Анан калганын деле кеңешип кетсек ушул жерден. Рахмат сиздерге, эсиңиздерге салып турсаңыздар. Байге тапшыруучулар, акыркы айлампа, акыркы айлампада келаткан аттарды көрүп атасыңар. Үч ат бар, төрт ат бар, беш ат, алты ат. Мына ушу байге талашчу аттарга деп ойлойм. Качкандагы кудай дейт, куугандагы кудай дейт, астыдагы качак дейт, арттагысы жетем дейт. Мына бир буйруктан эки ат, эки ат көрүп атасыздар, ылдам бара жатат. Алдыда бир 20 метр алдыга озуп алган сыяктуу, бирок эми жоргодо ушул аягына келген эсептелинет да. Аны эми калыстар карап турат, калыстар карап турат. Жети байге, жети атка байге берилет. А, сегиз атка байге берилмей болду, э? Сегизинчи кызыктыруу үчүн экен. Байгеде келген эле ат жакшы. Ол да таң көрайын. Бул жигит мен эле чыгылып, жаныман чыккысы келбейт. Көзүнө эмне көрүнүп атам же эмне иштенип атам, билбейм. Ой, жээкке чыккыла, жаңылат, салат. Калыстар чечет, ар ким өз кыйкыра бербейбиз. Номер каттагыла, номер бо фиништен каттагыла. Фиништен каттагыла номерди могу жерде. Тартып турчу, доске. Артынан тартып койчу. Ой, жээкке чыкпайсыңарбы? Эмне эле болуп атасыңар? Шашпа, балам, фиништен шашпай өткүлө. Сегиз, эки, эки, төрт, алты. Ар. Жети. Беш ат келди, дагы аттардын баарын катташыбыз керек. Сегиз атка делинген байге бар. Балам, бастыр, жорголот, чап, айда. Демиң ичиңе бир тартып туруп эми. Оппали. Таштаба атыңы, таштаба, жүрүштөн. 10. Эмне каптап кеттиңер, эмне болду, эй?